Урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 929 541 02 05. Башка ат менен жүрүшөт. Орусия Крокустагы теракт боюнча жаңы маалыматтарды жарыялады. Москванын четиндеги Крокус Сити холл борборунда болгон терактта 1 жыл болгондугуна байланыштуу Орусиянын тергөө комитети билдирүү жасады. Орусиянын тергөө комитетинин маалыматы боюнча теракт Орусиядагы кырдаалды туруксуздаштыруу максатында дос эмес мамлекеттин атайын кызматтары тарабынан пландалган жана уюштурулган. Тергөө комитети кеп кайсыл өлкө жөнүндө болуп жатканын тактаган жок. Терактты Борбор Азиянын алды жараны уюштурган. Алардын айрымдары башка ат менен жүрүшөт. Алар учурда чет өлкөдө жана сыртынан камакка алынып, аларга издөө жарыяланган. Аталган жарандар чабуулду уюштурган 4 адамды Далержон Мирзоев, Мухаммад Собир Файзов, Шамсидин Фаридуни жана Саид Акрам Рачабализоданы жалдашкан деп билдирди Орусиянын тергөө комитети. Крокустагы терактка айыпталган 19 адам боюнча тергөө иштери аяктады. Азыр алар материалдар менен таанышып жатышат, андан соң иш сотко жөнөтүлөт. Алардын арасында террорчуларга колдоо көрсөткөн деп шектелген жарандар да бар. Тактап айтканда, алар турак жайды ижарага алууга жардам берген, транспорт жана курал-жарак менен камсыз кылган, ошондой эле кылмышты каржылаган деген шек менен кармалышкан. Беле кетсек, окуя былтыр дал ушул күнү тагыраагы 22 мартта Москва шаарындагы Крокус Сити холлдо болгон. Андагы теракттын натыйжасында 144 адам каза болуп, дагы 551 адам жаракат алган. Активист жана эркин журналист Канашай Мамыркулова 19 майга чейин камакка алынды. Бул тууралуу Бишкектин 1 май райондук сотунан билдиришти. Канашай Мамыркулованын баш коргоо чарасын бүгүн 22 мартта каралып, сот анын кармалышын мыйзамдуу деп таап 19 майга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарган. Канашай Мамыркулова 20 мартта Бишкек ШИП тарабынан кармалган. Ага массалык баш алмандыктар менен кылмыш иши козголгон. Айта кетсек, эркин журналист Канашай Мамыркулова соц баракчаларынан коомдогу болгон окуяларга байланыштуу өз оюн жазып келет. Булак Суперкежи. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Өзбекстандыктар кыргыз күйөрмандарына суктанышты. Өзбекстандын футбол күйөрмандары Ташкенттеги оюнда кыргызстандыктардын жүрүм-турумуна суктанышты. Мындай видео социалдык тармактарга тарады. Видеодон көрүнгөндөй 20 мартта Ташкентте өткөн Өзбекстан-Кыргызстан беттешине барган кыргыз күйөрмандары узун кезекке тизилип, анан стадионго киришкен. Ал эми алардын жанында эле өзбекстандыктар кезекке турбастан стадиондун оозуна тыгылышкан. Кыргыздардын стадионго киришин карагыла, кезек менен, а биздики карагылачы деп топтошкон элди көрсөттү видеонун автору. Беле кетсек, дүйнө чемпиондугуна тандап алуу оюндардын алкагында өткөн бул оюн 1-0 эсебинде Өзбекстандын жеңиши менен аяктаган. Эми Ирандын жогорку лидери АКШга эскертүү берди. Ирандын руханий лидери Айотулла Али Хаменеи АКШга кайрылып, Тегеранга коркутуулар эч качан эч нерсеге жетпей турганын эскертти. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Хаменеинин айтымында Вашингтон жана башкалар Иран элине каршы жамандык жасаса, алар жообун катуу алышат. Америка Кошмо Штаттары Иран менен тирешүүдө коркутуу менен эч нерсеге жетише албасын билиши керек. Эгер алар Ирандын элине жамандык кылса, алар катуу соккуга дуушар болушат деген Хаменеи мамлекеттик телеканалдын түз эфиринде.
Жакында Ирандын буудагы туруктуу өкүлү Амир Саид Ирвани Тегеранга каршы ар кандай агрессия улуттуу кесепеттерге алып келерин эскертти. Эл аралык тынчтыкты жана коопсуздукту камсыз кылуу боюнча милдеттенмелерин аткарган Иран Ислам Республикасы өзүнүн эгемендүүлүгүн, аймактык бүтүндүгүн жана улуттук кызыкчылыктарын эл аралык мыйзамдарга ылайык ар кандай душмандык аракеттерден чечкиндүү түрдө коргойт. Иран Ислам Республикасы ар кандай агрессивдүү аракеттердин оор кесепеттери бар экенин эскертет. Бул үчүн Америка Кошмо Штаттары толугу менен жоопкерчилик тартат деп айтылат. Ирандын коопсуздук кеңешинин төрагасынын катында буга чейин Дональд Трамп Ирандын руханий лидери Аятолла Али Хаменейге эскертүү иретинде кат жолдогон. Британия Орусиянын 30 миллиард евролук активдерин камакка алды. Улуу Британия союздаш өлкөлөр менен биргелешип, Орусияга Украинадагы согуштун баштагандан берки эң катаал санкция киргизди. Бул тууралуу 21 мартта Британ каржы министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, жалпысынан 25 миллиард фунт стерлингден ашуун орусиялык активдер камакка алынды. Британиянын каржылык санкция башкармалыгы маалымдагандай, Орусия Украинага 2022 жылдын февралында кол салгандан бери санкциялардын натыйжасында 400 миллиард долларынан кол жууду. Бул Москва өлкөнүн коргоо тармагына жумшаган дээрлик 4 жылдык каржылоосуна барабар каражат. Орусиянын жалпы каржылык абалы алсыроодо. Федералдык бюджеттеги тартышты кеминде келерки жылга чейин уланат. Рубльдун куну кетүүдө, өлкөдө кесипкөй жумуш күчү азайды, инфляция күчөдү деп билдирди мекеме. Deutsche Welle басылмасы белгилегендей, Орусиянын Украинага толук масштабтуу кол салуусунан бери батыш өлкөлөрү анын жалпысынан 280 миллиард евролук активдерин камакка алып коюшту. Анын көпчүлүк бөлүгү Европа биримдигинин аймагында сакталууда. Евро биримдикте ал активдерди Орусия баштаган согуштун айынан Украина тарткан чыгымдын ордун толтуруу үчүн конфискациялоо сунуш айтылып, бул маселенин тегерегинде талкуу жүрүүдө. Айрым европалык өлкөлөр мындай демилгени колдосо, айрымдары каршы чыгып, Киевке ошол активдерден түшкөн пайыздык кирешени гана берсе болот деп сунуштоду. 20 мартта Украина евро биримдиктен 1 миллиард евролук кезектеги жардам алды. Насыя түрүндө берилген бул каражаттын ордун Киев Орусиянын камакка алынган активдеринин проценттик кирешесинин эсебинен жабат деп сүйлөшүлгөн. Булак Азаттык. Эл аралык миграция уюму 2024 жылы мигранттардын өлүмү көп катталды. Эл аралык миграция уюмунун жаңы баяндамасына ылайык 2024 жылы дүйнө жүзү боюнча 8938 мигрант каза болду. Бул каттоо жүргүзүлө башталгандан берки эң жогорку көрсөткүч. 2023 жылы 8747 мигранттын өлүмү катталган. Дүйнө жүзү боюнча мигранттардын өлүмүнүн көбөйүшү кабыл алынгыс жана алдын алууга мүмкүн. Ар бир сан бул адамдын тагдыры, анын жоголушу үй бүлөлөр үчүн чоң трагедия, деди уюмдун жогорку даражалуу өкүлү Угочи Денелс. Жер ортолук деңизинде эле былтыр Европаны көздөй багыт алган 2452 киши каза тапкан. Бул рекордтук көрсөткүч болбосо да, мындай коркунучтуу сапарлардын ордуна коопсуз жана мыйзамдуу миграциялык жолдорду камсыз кылуу зарылдыгын чыгууда. Америкада 2024 жылы кеминде 1233 мигрант каза болгон, айрыкча Кариб деңизинде 341 адам, Дариен токойлорунан өтөдө 174 адамдын өмүрү кыйылганы рекордтук көрсөткүч болуп калганы белгиленет. Дүйнө жүзүндө мигранттар арасында зомбулуктан каза болгондордун саны дагы эле жогору бойдон калууда. Уюм белгилегендей, мигранттардын өлүмү жана дайынсыз жоголушунун саны расмий катталган көрсөткүчтөрдөн кыйла жогору болушу мүмкүн. Анткени көп учурлар расмий булактардын жоктугунан документтештирилген эмес. Мындан тышкары каза болгон же дайынсыз жоголгон адамдардын көбүнүн аты жөнү жана демографиялык маалыматтары белгисиз бойдон калууда. Булак Азаттык. Финляндия дүйнөдөгү эң бактылуу өлкө деп табылды. Мексика алдыңкы ондукта. Финляндия дүйнөдөгү эң бактылуу өлкө катары 8-чи рет таанылды. Адистер мунун негизги себептери деп табият менен таттуу мамилени жана күчтүү социалдык камсыздоо системасын аташты. Бириккен Улуттар уюмунун колдоосу менен даярдалган быйылкы дүйнөлүк бактылуулук баяндамасынын корутундусунда Финляндиядан кийинки орундарга 3 Скандинавия өлкөсү жайгашты. Ошондой эле Латын Америкасынын Коста-Рика жана Мексика өлкөлөрү биринчи жолу алдыңкы ондукка кирди. Эксперттердин айтымында бул эки өлкөнүн рейтингинин жогорулашына үй бүлөлүк байланыштардын
бекемдеги чоң таасир эткен. Ал эми Британия менен АКШнын көрсөткүчтөрү төмөндөп 23 жана 24 орундарга түштү. Бул Америка үчүн тарыхтагы эң төмөнкү көрсөткүч болду. Кыргызстан 147 мамлекеттин арасынан 75 орунду ээлеген. Ал эми тизменин эң акыркы саптарында Ливан, Сьерра-Леоне жана Афганистан турат. Изилдөөнүн жүрүшүндө бейтааныш адамдардын боорукерлиги мурда ойлонгондон 2 эсе жогору экени аныкталды. Бул ишеним деңгээлин аныктоо үчүн эксперимент жүргүзүлүп, адамдар атайлап жоготкон капчыктар канча жолу кайтарылганы текшерилди. Натыйжада капчыктарды кайтарып берүү көрсөткүчү күтүлгөндөн 2 эсе жогору болгон. Андан тышкары баяндамада белгиленгендей, үй бүлөнүн же бир үй бүлөдө жашаган адамдардын саны бактылуулук деңгээлинен түздөн-түз таасирин тийгизген. Айрыкча Мексикада жана Европада бир үйдө 4-5 адам чогуу жашаган үй бүлөлөр эң бактылуу деген деңгээлге чыккан. Булак Казат.